Менен жолго чык, жолго сыйкырдуу. Жүрү деп шамал, шашылма, кереметтүү жолго чакырган. Тартындан болуп, акылга толуп, улам жаңы сырлар ачылат. Оппа! Салам, достор! Карагылачы, кар эрип атат. Күн жаркырап тийип турат. Жакында жаз келет. Толтура көлчүктөр. Анан мен баарынан секирип өтөм. Мен дүйнөдөгү эң мыкты секирчек күчүкмүн. Анан аябай мактанчаак. Салам, балдар! Салам, Алена! Кел, биз менен чогуу көлчүктөрдөн секир. Мен секире албайм. Апама ун алып барышым керек. Эртең майрам да. Ошондуктан биз куймак бышырабыз. Майрамбы? Эртеңби? Силер эмне, билбейсиңерби? Эртең кышты узатуу күн да. Жок, билбейбиз. Ата-энелерибиз бизге эмне үчүн эч нерсе айтышкан жок? Балким, алар бизге сюрприз кылган атышкандыр. Чын эле? Ура! Кандай сонун! Анда мен кеттим. Апама жардам берүү керек. Ой, менин апама да жардам керек болуп атса керек. Меникине дагы. Анда кеттик. Майрамга даярданганы. А көлчүктөрчү? Мейли анда, силерсиз деле секире алам. Апаке, мен сизге жардам бергени келдим. Жардам бергени? Ооба, эртең майрамда көп нерсе жасаш керек. Акылай, эмне майрам? Кандайча? Сен билбейсиңби? Жок, мен эртең майрам болорун билген эмесмин. Чын элеби? Мына кызык. Апам мага майрам жөнүндө эч нерсе билбейм деп айтты. Менин апам да ошондой деди. Демек, Алена баарын өзү ойлоп тапкан турбайбы? Экинчи, аны менен ойнобойм. Мен дагы. Балдар, силер ушул жактасыңарбы? А мен силерди издеп атпаймынбы? Биз сени менен ойнобойбуз. Эмнеге? Эмне болду? Сен алдап коюп турсуң. Эртең майрам болбойт экен. Жок, болот. Эч кандай болбойт. Менин апам ал жөнүндө эч нерсе билбейт экен. Болот. Эртең Масленица майрамы. Эмне? Масленица? Ооба, бул кыш менен көңүлдүү коштошуп, анан жазды тосуу. Андай болбойт. Болот. Мен силерди майрамдагыны чакырайын десе, силер болсо А менин сүйүктүү балакайларым, эмне мындай көңүлдөрүсүз? Биз Алена менен урушуп кеттик. Ал эртеңки майрам Масленица дейт. Бирок ал оюнан чыгарып атат. Андай майрам жок. Эмнеге жок? Ошондой майрам бар. Чын элеби? Ар бир элдин өзүнүн майрамдары, салттары жана үрп адаттары болот. Аны баарысы сыйлаш керек. Масленица? Ал эмне болгон майрам? А силер Аленадан сурап көргүлө. Ал жакшылап айтып берет. Ии, биз аны таарынтып койбодукпу? Жаман болбодубу? Кечирим сураш керек. Ошондой кылалы. Анан биротоло майрам жөнүндө да сурап көрөбүз. Акылай, кутмандуу таңың менен. Кутмандуу таңың менен. Жүрү, барып Аленанын майрамы менен куттуктап келебиз. Достор, силер да барасыңарбы? Анда кеттик. Салам, Алена! Майрамың менен! Биз сага ишенбей койгонубуз үчүн кечирип кой. Биз ар кайсы элдин өз майрамдары болоорун билген эмеспиз. Мен келгениңерге сүйүнүп атам. Бүгүн абдан көңүлдүү болот. А сен бизге майрам жөнүндө айтып бересиңби? Масленица тууралуу. Сөзсүз. Алена, конокторуңду эмне үйгө чакырбай атасың? Мен көп куймак бышырып койдум. Ура! Достор, жүргүлө, куймак жейбиз. Кубануу менен. Оо, канча куймак! Кадимки эле мунара го. Масленицага эмне үчүн куймак бышырышат? Масленица бул кыш менен коштошуу жана жазды тосуу. Ал эми куймак, блинчик, бул жазгы күндүн символу. Карагылачы, алар күнгө аябай окшош. Чын эле, ошондой эле сары тоголок. Анан аябай ысык. Илгери адамдар канчалык көп куймак бышырсаң, ошончолук күн жерди эрте жылытат деп эсептешчү. Мына кызык. Бизге бул майрам жөнүндө дагы айтып бергилечи, суранабыз. Масленица абдан шайыр жана көңүлдүү майрам. Илгери аянттарда селкинчектер, айлампалар орнотулуп, куурчак оюнчуктардын, маскарапоздордун ар түрдүү оюндары көргөзүлчү. Ой тобо, ошол жака барсак э? Дагы эмне болчу эле? Анан дагы күчтүү жана шамдагайлыкты текшерген ар кандай жарыштар өткөзүлчү. Бирөөлөр эң үстүнө байланган мөөрөйдү алуу үчүн жылмакай устунга кол салса, кээ бирлери кооз чаналарда шаардын жана айылдардын көчөлөрүндө сейилдешчү. Кандай сонун! Эң кызыктуусу бул самандан жасалган кыштын каракчысы Масленица. Аны аялдын кийимин кийгизип, чанага салып шаарды кыдыртышчу. А майрамдын аягында Масленицаны күйгүзүшчү, анан кыш кетчү. Абдан кызыктуу экен. Бизде дагы ушундай каракчы бар. Көргүңөр келеби? Сурайсың да, албетте көргүбүз келет. Анда жүргүлө, мен силерге көргөзөм. Мынакей ал Масленица. Ал кандай күлкүлүү! Эми аны өрттөшөбү? Ооба, ал абдан сонун болот. Карап турсаңар. Масленица кандай көңүлдүү майрам. Бизге абдан жакты. Мен кубанычтамын. Бизде дагы жакында жазгы майрам болот. Ооба, Нооруз майрамы. Боорсок жейбиз. Оо, ал деген сонун да. Мен сөзсүз келем. Сүйлөштүкпү? Биз сени күтөбүз. Үйгө кайтуу керек. Мен апама майрам жөнүндө баарын айтып берем. Мен дагы. Балдар, жакшы калгыла. Кош кула.